Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 11 апрель 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Араван районуна караштуу Гүлбар айылынын аяк тарабында жайгашкан, Кең Сай массивинин кире беришинен сатыла турган 6 сотук тегиз жер тилкеси тууралуу маалымат бермекчимин. Өтө сонун жерде жайгашкан. Биринчи болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Араван районуна караштуу Гүлбар айылын бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Гүлбар айылына кирип, ушул Гүлбар айылынын аяк тарабына жүрүп келгениңиздерде мына жерде канал бар, туугандар. Бул каналдан кадимкидей 24/7 таза суу өтүп турат. Так, ушул жерден буруласыздар да, каналдан өтүп эле ичкериге болжол менен 1 километр түз жүрүп барсаңыздар, ушул эле жолдун оң тарабында сатыла турган жер участок жайгашкан, туугандар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз. Анан бул Гүлбар айылынын жолдору дагы асфальт, а калган жарымына болсо мына ушундай щебендер дагы төшөлгөн, туугандар. Түз жүрүп келгениңиздерде оң тарапта бул жакта үй турат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Сол тарабында дагы бул жакта бир 5-6 үй бар экен. Ушул үйлөрдөн өткөнүңүздөрдө эле оң тарапта сатыла турган 6 сотук жер участок жайгашкан. Азыр колдон келишинче толук маалымат алып берген аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Ээсине чаласыздар, келип көрүп дагы толук маалымат алып кетесиздер. Азыр мен сиздерге кыска нуска колдон келишинче толук маалымат алып берген аракет кылам. Жанагы каналга деле жакын, ашып кетсе 1 километр. Ал жакта дагы көрүп атасыздар, үйлөрдүн саны өтө көп. Бул жакта дагы үйлөр бар экен, ал жакта дагы бир үй бар. Анан бул Кең Сайдын ФАПы бар, азыркы учурда курулуп даяр болуп калган. Ушул эле ФАПтын бет маңдайында жайгашкан. Так, мына үйдү көрүп атасыздарбы? Анын артында каша турат. Кашанын артында ошол сатыла турган 6 сотук жер участок жайгашкан, туугандар. Жакын эле. Азыр ушул мен турган жерден баштап ал жерге чейин бир 400 метр чыгат ашып кетсе. Бул жерде ээси айтып атат, ушул жерден туруп эле айтып, маалыматын берип кое бер дейт. Анан кийин келгениңиздерде өзү көргөзүп, толук маалымат берет экен. Анан ал жакта бир, эки үй турат, ошол эки үйдүн эле артында болуп калат. Анан жери кандай дей турган болсоңуздар, мына ушул жерди көрүп атасыздарбы? Куттум ушундай дейт үй жер ээси. Ушундай тегиздикте дейт. Келип эле үй салып, ишти кыла берсеңиздер болот, тегиздештин кереги жок. Анан документтери так, туугандар, кызыл китеби бар, категориясы курулуш, үй салып, кадимкидей жашай берсеңиздер болот. Өтө сонун жерде жайгашкан, абасы таза, тынч, природный жерлердин бири. Анан бул тарапка дальше кете турган болсоңуздар деле, ал жакта эле Кең Сай, үйлөр салынган. Мындай бир үч төрт машина турат экен. Мына ушундай абасы таза, тынч, сонун жерде жайгашкан, кадимкидей шамал жүгүрүп турат. Анан Ош шаарына деле бир ашып кетсе жарым саатта жетип каласыздар. Бул жакта, Гүлбар айылында мектеп, бала бакча, мечит, магазин, эмне керек болсо бүт баардыгы бар. Мына ушундай, туугандар. Эми баасын айтайын, туугандар. Баасы болсо 400 000 сомго бааланды. Анан эгерде реальный клиент болсо, бул жерде жер ээси дагы жакшы түшүрүп берем дейт, кеми бар дейт. Айткан баасында эч ким сатпайт, өзүңүздөр деле билесиздер. Анан бул жерди алып кое турган болсоңуздар, өкүнбөйсүздөр, туугандар. Келечеги бар жер. Өзүңүздөр билесиздер, азыркы учурда жер участоктун баасы жылдан жылга кымбаттап аткан учуру. Мисалы, азыр 350 миң алган болсоңуздар, кийинки жылы 450 000 болот. Ошентип 2-3 жылдан кийин кымбатыраак баага сатсаңыздар дагы болот. Акчаны кармайт биринчиден, анан экинчиден акча дагы туйт. Сөздүн ачыгы ушундай. Барыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Дагы да бир чалышып, келип көрүп, ушул жерге дагы айланып, маалымат алып, толук көрүп кетсеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.